41 жаштагы жабырлануучу ал күнү чакан ашканада өз жумушун жасап жаткан. Бул учурда жолдошу күтүүсүздөн кирип келип, өлтүрүүгө аракет кылган. Айтымында буга чейинде үй бүлөдө чыр-чатактар байма-бай орун алып, жолдошу тарабынан коркутуулар болуп турган. Ага карабай 11 жыл бирге жашап, акыркы 2 айдан бери өзүнчө жашап жатышкан. Жабырлануучу шектүүнүн бул кылыгы мыйзам чегинде каралып, өз жазасын алууну талап кылат. Мен эч кимге каалабайм мен мындай. Ушундай мен душманыма да каалабайм. Ушундай 14 жерим бычак 14 жеримен сайды. Ушу жумушума барып, ушуга чейин эч бир жакасын караткан эмесмин ишенесиздер. Ушу мен атенем ушундай бири-бирин сыйлап бир жакшы тарбияда чоңойгонбуз биз. Мен ошондой болуп ушу күйөм мен. Толтура минусу бар болсо дагы мен ушуну аябай сыйлап. Жакшы мамиле жасап келген. Бир эмемди билген жокмун мен. Денесинен оор жараат алган жабырлануучу ошол замат тез жардам унаасы менен Нарын облустук бириктирилген ооруканасынан хирургия бөлүмүнө жеткирилген. Денесине 13 жолу макки менен зыян келген. Жеринде дарыгерлер көзөмөлгө алып, тийиштүү чараларды көрүшкөн. Учурда бейтаптын абалы туруктуу. Ар кандай кол тарезанная рана деп болот, кесип жана сайылган жаракаттар менен бетинде, көкүрөгүндө, ичинде жана колдорунда кийимдерин баары кан болуп, бизге ошондой абалда түшкөн. Ички көңдөйлөргө кирип кеткен жаракаттар жок болгон, бирок ал жаракаттардын саны бир 13 кол тарезанная рана жана бир нече 10го жакын парезы деп коет, теринин деңгээлиндеги жаракаттар болгон. Азыркы учурда абалы стабильный, биздин көзөмөлүбүздө болуп турат. Бул маалда окуяга күбө болгон жарандар жабырлануучуга алгачкы жардам көрсөтүп, аман алып калуунун аракетин көрүшкөн. Эжени көрдүм, эже деген жерде бутун бычактап алып отуруптур. Ак кийимчен болчу да, прям бардык жери кан экен. Мурда медайымбы же ушундай жардам берди да, чыккыла чыккыла деп калды, мен чыгып кеттим. Эгер милицияга эртерээк келбегенде ал эжени эмне кылмак, муздап коймок мүмкүн. Окуя орун алган күнү Жеңиш Муканбетов Борбордук аянтта өткөн майрамдык парадка катышып, өз жумуштары менен базарда болчу. Капыстан угулган ачуу кыйкырык жаш милицияны кайдыгер калтырган эмес. Дароо окуя болуп жаткан жерге келип, кызматтык тажрыйбасы менен шектүүнү кармап, адам өмүрүн сактады. Бирге колдон келген жардамды берип, күтүп аттык тез жардамды. Көп кыймылдатпанга да аракет кылдык, анткени көп бычак жеп калгандыктан кан аябай кетип, көп кетип калбасын деген максатта. Күтүп акчам тергөө тобу келгенден кийин өткөрүп бердик окуя болгон жерди. Ошол эжеге жардам берүү максатында, ден соолугун коргоо максатында кирип барып жардам бердик. Шектүү Нарын шаардык ички иштер бөлүмү тарабынан жеринде кармалып, учурда тергөө иштери уланууда. Ошол эле күнү жолдошу кармалып, камакка алынган, тергөө иштери ошондо ошол учурда эле башталган. Ал эми шектүүгө карата кечөө 1 сентябрь күнү Нарын шаардык соту тарабынан баш коргоо чарасы каралып, 2 айга камакка алынгандыгы боюнча токтому чыгарылды. Бул окуя боюнча тергөө иштери уланууда, шектүүгө карата тиешелүү экспертиза дайындалып, жыйынтыгы күтүлүүдө. Бүгүнкү күндө аялдарга жана балдарга карата ырайымсыз мамиле күчөп барат. Белгилей кетсек, үстүбүздөгү жылдын акыркы 7 айында облус боюнча аялдарга карата жасалган зордук-зомбулуктун 239 учуру катталган. Аларга милиция тарабынан коргоо ордери берилип көзөмөлдө. Жазгул Усубалиева, Нурсултан Болотбеков, Аймактар берүүсү үчүн.